Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасын Баткен облусунун Достук жана Тажикстандын Сурук айылдары бөлүп турат. Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кол салуудан облустун дал ушул Достук айылы катуу жабырган. Айылдагы дээрлик 90%дагы үйлөр тонолуп өрттөнгөн. Айыл тургундарын 100% эвакуацияланган. Келип үйүмдү көрүп үйүмдө эчтеке калмаптыр. Мен кичинелигимден балалыгымдан чоңойгон үйүм. Алтын уям күйүп калыптыр. Эчтеке жок, күлгө айланды. Самаркандек айылына Шырап жактан атыр бая мектептен гимназиядан өтүп жолдун аркы бетине түшүп жарылгандан кийин эл ошондо качкан. Анан элдер окуучулар да бизде жатак мектеп. Окуучулар да анан ата-энелерин тапшырып кооптуу жайга чыгарттык. Айылдан кетпейбиз. Кетпедик, эми кайра деле кетпейбиз. Бияқта доказательство себеби биздин ата-бабабыз жашап келген да бияқтан. Кыргыз-тажик чек арасында куралдуу кол салуудан жалпы 364 турак үй, 168 чарбалык курулуш, 5 мектеп, 3 балабакча жана 5 социалдык маанидеги объекти жабыркаган, ошондой эле 9 автоунаа атайылап өрттөлгөн. Ушул келтирилген чыгымдарды жеринде иликтөө үчүн атайын өкмөттүк комиссия түзүлдү. Аны президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерди даярдоо башкармалыгынын башчысы Айбек Жунушалиев баштаган топ жетектеп жүрөт. Жеринде иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Эгер мүмкүн болсо, уруксат берсеңиз, айтсаңыз ушул комиссиянын ишмердүүлүгү, бул жерде өзүңүз байкап бардыгыңызга белгилүү болгондой чыгымдар көп, демек убакыты да кандай талап кылат, деги эле ушул комиссия качан ишин аяктайт? Эми мен бир гана нерсени белгилеп кетким келет. Бул ар бир иш чараны азыркы мурунку тажрыйбаны да эске алуу менен биз ыкчам түрдө жүргүзүп атабыз. Мына бүгүнкү күндө ведомство аралык жумушчу топ дагы мына көпкө созулбай 19-нда эле чечим чыгарылып, ушул 19-нда бекитилген болчу. 20-сынан баштап биз мына Баткенде жүрөбүз. Ар бир мына силер менен кошо жалгыз биз район болуп ар бир жабыркаган айылдарды кыдырып ушундай үйлөрдү изилдөө жүргүзүп атабыз. Үйлөр алдын ала айтып кетем, бул 100 квадраттан өйдө болот. Анын себептегенде булар баарыңар көрүп атасыңар, айыл жергесинде эми чоң үй болбосо ага жашаш ыңгайсыз болуп калат да. Анын ыңгайлуу шарт болуш үчүн 100 квадраттан өйдө кылып карап атабыз. Анан сөзсүз түрдө биз азыркы элдин айтып аткан талаптарын да эске алуу менен ошондой шарт менен үйдү салганга биз даярбыз. Президенттин да талабы бар, 2-3 айда бүтүрүш керек деген. Себептегенде биз азыр сиз айтканда мына суук да түшүп баштайт, биз ушул иштерди эртелете баштап эрте бүткөнгө бүгүн толук кандуу шарт түзүш керекпиз. Бүгүн мына фирмалар да белгиленип атат, кимдер салат. Андан сырткары биз строй материалдарды да карап атабыз, каяктан алып келебиз, кайсы убакытта алып келе алабыз, канча көлөмдө бар, ошонун баарын эсебин чыгарып атабыз да.